Мен жашоомдо бардык нерсеге өз күчүм менен жетиштим. Мен кылган жумушка гана ишенем. Ошондуктан мен СДПКга добуш берем. Бул партиянын сөзү менен кылган жумушу төп келет. Жөн эле өзү менен айта бергендер көп. Бардыгын президент гана жазып келет. Ошондуктан мен СДПК партиясын шайлайм. Анткени бул партиянын баштаган иштерине жардам берет. СДПК номер 7. Өлкөнү ойлойлу. Президентти колдойлу.